Медицинанын өсүп өнүгүүсү. Башка жерлер сыяктуу эле Мадинада да жугуштуу оорулардын түрү көп болчу. Айрыкча элдин үчүн алган безгек, келте оорулары адамдын өлүмү менен коштолчу. Күндүн ысыгы, кургакчылык жана тазалыктын сакталбагандыгы бул оорулардын жайылуусуна шарт түзүп келген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Мадинанын өсүп өнүгүүсүнө дуба кылганда, мына ушул көйгөйдү да эске алып, безгек, ысытма ооруларынан тазала деп дуба кылган. Анын бул дубасынан Мадинанын элинин ден соолугу үчүн да кам көргөнүн байкоого болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү да башка адамдар сыяктуу эле ооруган. Алла Таала кандай оору жаратса, аны айыктыруучу дабасын да кошо жараткан деп, ооруп калган адамдарды дарыланууга үндөчү, өзү да табигый дарылар менен дарылоочу. Мобу үч нерседе даба бар: бал, кан алдыруу жана от менен күйгүзүү. Бирок үммөтүмдү от менен күйгүзүп дарылануудан тыямын деген хадисинен улам, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дарыгер табыптыкты да жакшы өздөштүргөнүн, кандай дарылануу пайдалуу, кайсынысы зыяндуу экенин ажырата билгендигин баамдоого болот. Албетте, бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга Алла Таала тарабынан берилген кабар аркылуу болору бышык. Ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эл арасында мурдатан колдонулуп келген адамдын рухуна да, денесине да залакасын тийгизүүчү жаман адаттарга тыюу салган. Анын ордуна кара зиренин майы сыяктуу пайдалуу дары дармектерди ичүүнү сунуштаган. Ал эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын «Кайсы бир жерди кара тумоо каптаганын угуп калсаңар, ал жерге барбагыла. Эгер бул оору силер турган жерди каптаса, ал жерден чыкпагыла» деген сөзүнөн ооруну алдын алуу эрежелерин сактоого чакырганын билүүгө болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын айткандарынан жана аткаргандарынан ден соолукту сактоого жана чыңдоого тиешелүү болгон калыптуу жоболорду көрүүгө болот. Диета сактоого, тамактанууда аша чаппоого, орозо кармоого үндөө менен ден соолукту сактоого шарт түзгөн. Тамактануу тууралуу: «Адам баласы ичин толтуруп, анан көтөрүп алган эң жаман идиш — анын ашказаны. Негизи адамга анын жумурусуна жук болгондой эле тамактануу жетиштүү. Ал эми андан көп тамактанууну каалаган адам болсо, анда аш казанын үчкө бөлсүн: бир бөлүгүн тамакка, бир бөлүгүн сууга, бир бөлүгүн абага», деген хадисинде ден соолугу үчүн кам көргөн ар бир пенде эске ала турган зарыл маселе камтылган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын табыпчылыкка түз көз карашта болгондугун коштошуу ажылыгы убагында Сайд бин Абу Ваккас ооруп калып, ага табып чакырышканда, унчукпай макулдугун билдиргенинен дагы байкасак болот. Ошондой эле Куран аяттарын окуп жана дуба кылып дем салууга каршы болбогондугу да буга далил болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын заманында алгачкы оорукана пайда болгонун да айта кетүүбүз керек. Хандак согушунда Руфайда ал Асламия деген аял, Аллах андан ыраазы болсун, мечиттин жанында жаракат алган жоокерлерди жаткыруу үчүн тигилген чатырда аларды дарылаган. Аллах андан ыраазы болсун, Сайд бин Муаз жарадар болгондо, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам «Аны батыраак Руфайданын чатырына алып баргыла» деп буйруганы белгилүү. Оорунун алдын алуу жана андан этият болуу үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жер жемишти жууп жегенге, тамактануудан мурда жана тамактануудан кийин колду жууну, жок эле дегенде аптасына бир жолу жуунуп тазаланууга буйруган. Баланы сүннөткө отургузуу сыяктуу дагы бир катар ден соолуктун чың болуусуна себеп болуучу иштерди аткарууну буйруп, төмөнкү бешөө адамдын табияты талап кылган жакшы иштерден: сүннөткө отургузуу, аврат жерлердин түгүн тазалоо, тырмак алуу, колтуктун астын тазалоо жана мурутту кыскартып жүрүү деп айткан. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын медицинасы тууралуу көптөгөн китептер жазылган. Алардын баары ден соолукка кам көрүү тууралуу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүндө келген кабарларга токтолушкан. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мусулмандын ден соолугу чың болуусуна кам көрүп, ал үчүн тынчсызданып дарылануунун жолун үйрөтүп, Мадинанын калкын мурдагы жашоосунан. Башкача жашоого алып чыкты. Чынында, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын айткандары бир гана Мадинанын калкы үчүн эмес, те кыямат кайым болгонго чейинки үммөткө тиешелүү дечи. Бирок Мадинанын калкы мунун баарын пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өз оозунан угуп, анын кылгандарын өз көздөрү менен көргөндүктөн, бул аларга өтө чоң таасирин тийгизди. Элдин ден соолугу чың болсо, башка иштерге жөндөмү артары белгилүү. Мадинанын калкы да пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын медицинасынын негизинде ден соолугуна кам көрүп, иштөө жөндөмдүүлүгү күчөп, экономикалык жактан дагы өзгөрүүлөр байкала баштады. Экономикасынын өсүп өнүгүүсү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жаштайынан эле жумушка бышык болчу. Агасы Абу Талиптин жашоо турмушуна салым кошуу үчүн бала кезинде меккеликтердин коюн кайтарды. Жигиттик курагында болсо Хадижа энебиздин соода кербени менен жер кезип, соода кылды. Өзү эмгектенүүнү сүйүп, жалкоолукту жек көргөн адам башкаларды ага үндөөрү белгилүү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам да сахабаларын эмгектенүүгө кызыктырып, адамга анын таман акы, маңдай тери менен таап жеген нанынан өткөн жакшы тамак болбойт. Ал тургай Алланын пайгамбары, ага Алланын саламы болсун, Давуд да эмгеги менен тамак таап жеген деп айтканы бар. Сахабаларды өнөр үйрөнүүгө кызыктырып, аларга пайгамбарларды өрнөк көрсөтүп, ага Алланын саламы болсун, Закария жыгач уста болчу деп айтчу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өнөр үйрөнүүгө, эмгектенүүгө кызыктырган хадистерин хадис топтогон аалымдар китептерине атайын бөлүм кылып киргизишкен. Мисалы, имам Бухари «Туура хадистер топтому» китебиндеги соода кылуу бөлүмүндө атайын бир кичи бөлүмдү «Адамдын мээнети менен жан багуусу» деп атап, жалаң гана эмгектенүүгө тиешелүү хадистерди жазып калтырган. Ошондой эле Ибн Мажа «Сунан» китебинде кесипкөй болууга кызыктыруу бөлүмүндө, Ад-Дарами «Сунан» китебинде кесипкөйлүк жана мээнет менен жан багуу бөлүмүндө эмгектенүүгө кызыктырган хадистерди топтошкон. Мээнеткеч болууга, кесип үйрөнүүгө, эмгекчилдикке үндөп жол көрсөткөн пайгамбарыбыз өнөрлүү адамдарды сыйлап, алардын даражасын бийик койчу. Буга анын тикмечи тамакка чакырганда барганы, уулу Ибрахимди эмизип торолтуусу үчүн темир устанын аялына бергени күбө боло алат. Пайгамбарыбыздын мындай кылганы ошол замандагы адамдардын темир устачылык сыяктуу кээ бир кесиптерди жек көргөн туура эмес көз карашын өзгөрттү. Адамдар ар түрдүү өнөрлөрдү үйрөнүүгө бел байлап, жапа тырмак эмгекке киришти. Мунун натыйжасында Мадинанын экономикалык абалы кескин өзгөрүп, бир топ тармактарда алдыга жылуу башталды. Соода саттыктын өсүп өнүгүүсү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Мадинага көчүп келген учурда шаардын соода саттык иши жөөттөрдүн колунда болчу. Алар баардык базарларда соода орундарын ээлеп, айрыкча Мадинанын эң чоң базары катары белгилүү болгон Кайнукка уруусунун базарында соода жүргүзүшчү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Мадинага келгенден кийин сооданын абалын байкап, бул жаатта мусулмандардын артта калганына көзү жетти. Мусулмандарга шык берип, соода саттыкты өнүктүрүүгө аракет кыла баштады. Кайнукка базары элдин көптүгүнөн ар дайым тыгын болуп турчу. Бул жерде Аус жана Хазрач урууларынан да азыраак сандагы адамдар тирилик кылчу. Мындан тышкары дагы Мадинада бир канча майда чүйдө базарлар бар эле. Базарлардын саны жана сапаты жагынан алганда, Мадина шаары Меккеге жетчү эмес. Анткени Мекке чоң соода борборуна айланып калган болчу. Меккеден келген мухажирлер соода ишин ушундан улам жакшы өздөштүрүп калган болчу. Алар Мадинага келгенде соода менен көптөн бери алек болуп, байыган жөөттөр акчаларын үстөк пайыз менен башкаларга берип, элдин көбүн өздөрүнө карыздар кылып алган эле. Мындай көз карандылык мусулмандарга тиешелүү сыпат эмес экени белгилүү. Мусулмандар таман акы, маңдай тери менен адал тамак таап жеш үчүн болгон аракеттерин жумшай баштады. Адал ырыскы талап кылууда сөзсүз береке болору бышык эмеспи? Алардын кээ бири бат эле бутуна туруп, соода иштерин өнүктүрүүгө жетишти. Алсак. Аллах андан ыраазы болсун, Абдуррахман бин Ауф Мадинага келгенде, пайгамбарыбыз аны Саад бин Рабияга тууган кылып табыштайт. Саид Мадинадагы колунда бар адамдардын бири эле. Ал Абдурахманга болгон мүлкүнүн тең жарымын бөлүп бермекчи болот, бирок ага Абдурахман макул болбойт. Ал шаардын базарын гана көрсөтүп берүүсүн суранат. Ошентип соода ишин баштаган Абдурахман бат эле байып, үйлөнүп, жашоосун улантып кетет. Мындан тышкары, Аллах андан ыраазы болсун, Адырети Умарды жана башка бир топ сахабаларды мисал келтирүүгө болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабаларын садака берүүгө кызыктырып, садаганын артыкчылыгы тууралуу айткан учурларда кээ бир сахабалар базарга барып, жалданып болсо дагы иштеп, акысын алып, анан андан садака берип турушчу. Жөөттөрдүн базарына атаандаштык жаратып, мусулмандар ээн эркин иштөөсү үчүн пайгамбарыбыз жаңы базар ачууну көздөдү. Анан Ибн Зубайрдын үлүшүндөгү жерди белгилеп, чатыр тигип, «Мына ушул жерди базарга айланткыла», — деди. Бирок бул иш жөөттөргө жакпай калды, анткени эртедир кечтир бул базар алардын базарына атаандаштык кылып, соодаларына залакасын тийгизерин сезишкен болчу. Көрө албастыгы күчөгөн жөөттөрдүн бири Кааб бин Ашраф түн катып, жаңы базар боло турган жерге тигилген чатырдын жиптерин кесип, кулатып кетет. Муну көргөн пайгамбарыбыз: «Эчтеке эмес, андай болсо базарды мындан да жакшы жерге жылдырабыз», — деп, Мадинанын азыркы базарынын ордуна жылдырат да: «Мына ушул жер силердин базарыңар, бул жер тарыбасын жана салык алынбасын», — деди. Базардан соода орундарын алгандардан ижара акысы алынбасын деп өкүм чыгарган пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам базардын бат иштеп кетүүсүнө шарт түздү. Жаңы базар бат эле ишке кирип, четтен келген соодагерлерди кабыл ала баштады. Анын үстүнө базар шаардын кире беришинде болгондуктан, кербендердин көбү жөөттөрдүн базарына барбастан, жаңы базарга кайрыла башташты. Натыйжада жөөттөр экономикалык каатчылыкка дуушар болоорун көзү жетип, мусулмандар менен соода саттык иштерин жүргүзүүгө аргасыз болушту. Мусулмандардын базары күчүнө кирип, соода кылгандардын саны күн санап өсө берди. Соода ишин мыкты билген Адырети Абу Бакыр, Адырети Умар, Адырети Усман жана Талха бин Убайдылла сыяктуу мухажирлер базарда соода кылып, көп киреше ала башташты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сатуучуларды дагы, алуучуларды дагы алдабастан соода кылууга буйруп, сооданын арам адалын үйрөттү. Сахабалар топтошуп, Шам тарапка соода кербени менен барып келип жатышты. Соода кербендери келгенде жабыла тосуп чыгып, ар кимиси өзүнө тиешелүү жүктөрүн түшүрүп алчу. Бир жолу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жума күнү кутба кылып жатканда, Шамдан кербен келип калып, элдин баары ага жабыла чуркап, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жанында кутба тыңшап 12 эле адам калат. Ушул окуядан кийин Алла Таала: «Алар сооданы жана оюн тамашаны көргөндө, ошого чуркап кетишти, сени болсо турган абалыңда калтырышты. Сен Алланын алдындагы сооп соода жана оюн тамашадан жакшы, Алла эң жакшы ырыскы берүүчү деп айткын», — деген аятын түшүргөн. Жума сүрөсү, 11-аят. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дин илимин таратуу жана казат кылуу иштери менен алек болгонуна карабастан, базарды өзү көзөмөлдөп, кээде аны айланып кыдырып чыкчу. Бир жолу базар аралап бара жатып, өтө таза, жакшы кургатылган данды сатып отурган адамдын жанына келип, анын данына кызыгып, колун сойлотуп көрүп, асты үстүндө көрүнүп тургандай жакшы эмес экенин көрүп, ага: «Мусулмандар арасында мындай алдамчылык кылба, ким бизди алдаса, ал бизден эмес», — деп, бул иштин арам экендигин түшүндүрөт. Соода саттыктын жашоо турмушта орду жогору болгон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ага өзгөчө көңүл буруп, мусулман үммөтү үчүн сооданын жолун ачык айкын көрсөтүп кетти. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын соода тууралуу айткандары хадис жаңы фыкх китептеринде атайын орунду ээлеп, ар бир мусулман баласы окуп үйрөнө турган илим болуп калды. Дыйканчылыктын өсүп өнүгүүсү. Дыйканчылык адамзаттын жашоосундагы эң биринчи өздөштүрүлгөн өнөр экени шексиз. Адам баласынын жашоо тиричилиги дыйканчылык менен тыгыз байланышкандыктан, Адам ата өзү баш болуп, бул өнөрдү аркалаган. Ансыз жашоо кечирип, күн өткөрүү мүмкүн эмес. Ошондуктан кылымдар карып, доор алмашкан бул тирүүлүктө кайсы заман, кайсы орун болбосун, Дыйканчылыкты аркалабаган эл болгон эмес. Ислам дини да адамдарды дыйканчылык кылууга шыктандырып, аны маанилүү ибадаттар менен байланыштырганы маалым. Дыйканчылык менен алектенип, андан түшүм алган мусулман алган түшүмүнөн зекет берүүгө милдеттендирилди. Мадиналык ансарлар дыйканчылык менен эзелтен алектенип келгендиктен, мухажирлер жаңыдан келген учурда алган түшүмдөрүн алар менен шериктеш болуп бөлүп алышчу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кээ бир сахабаларга жер үлүшүн бөлүп берип, ошол жерди тирилтип, бак-шак өстүрүүгө үндөгөн. Мисалы, Аллах андан ыраазы болсун, Зубайр бин Аввам өзүнө тийген жер үлүшүн көрктөндүрүп, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам тирүү кезинде эле ал жер түшүм бере баштаган. Ошондой эле, Алла андан ыраазы болсун, Азирети Али өзүнө тийген үлүшүндөгү көзү тосулуп калган булакты тазалап, өз колу менен суусун чыгарган. Бул булактан адамдар кийин көпкө чейин пайдаланганы маалым. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Кимде ким такыр жерди тирилтип, эгинзарга айлантса, ибадат кылгандай сооп табат. Ал эми анын түшүмүнөн кимдир бирөө ооз тийсе, ал үчүн садага бергендин сообу жазылат», — деп сахабаларды өлүк жерди тирилтүүгө кызыктырган. Дыйканчылыктын зарылдыгын даана билген Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам такыр жерлерди тирилтүүдө сахабаларына шык берип, «Ким такыр жерди жашылдандырса, ошол жер ага тиешелүү болот» деген эрежени киргизген. Натыйжада көптөгөн сахабалар жер иштетип, Мадинанын такыр жерлерин эгинзарга, бак-шакка айландырышкан. Эгин эгүүнүн зарылдыгы жана пайдасы тууралуу Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын айткан хадистери көп болгондуктан, имам Бухари, Аллах ал кишини ырайымына бөлөсүн, китебинин бир бөлүмүнө ушундай маанидеги хадистерди топтоп, аны «Түшүм бере турган эгин жана бак өстүрүүнүн артыкчылыгы бөлүмү» деп атаган. Хадистердин кээ бирине токтолсок, Аллах андан ыраазы болсун, Анас бин Малик баяндаган хадисте Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: «Кайсы бир мусулман эгин эксе же бак тиксе, кийин анын түшүмүнөн адам баласы болобу, канаттуу болобу же жан жаныбар болобу, айтор, кайсы бир жандуу ооз тийсе, аны өстүргөн адам садака бергендей соопко ээ болот», — деп айткан. Ага Алланын салам салабаты болсун, ушул эле сахаба кабарлаган дагы бир хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Эгерде силердин бирөөңөр колуна жаш көчөттү кармап турганда кокустан кыямат кайым болуп кетсе, мүмкүнчүлүгү болсо, ошол көчөттү тигип койсун», — деп айткан. Темир иштетүү. Араб жарым аралынын башка шаарлары сыяктуу эле Мадинада дагы өнөр жай иштетүү калыптанган эле. Бирок жахилият доорунда бул тармакты, кээ бир өнөрлөрдү, тагыраак айтканда, темир устачылыкты арабтар айып көрүп, мындай өнөрдү аркалаган адамдарга кемсинтүү менен мамиле жасашкан. Ошондуктан бул өнөрдү кесип тандоого эрки болбогон кулдар жана бул өнөрдүн кирешелүү болоруна көзү жеткен жөөттөр гана аркалаган. Качан гана ислам дини кучак жайганда, арабтардын көз карашы өзгөрдү. Анткени Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өнөрдүн жаманы болбостугун айтып, сахабаларына мурдагы пайгамбарларды өрнөк кылып, далай кеп кеңешин айтты. Закария пайгамбардын жыгач уста болгонун, Давуд пайгамбардын темирди камырдай жууруганын жана башка мисалдарды айтып, сахабаларын өнөр үйрөнүүгө шыктандырды. Алла Тааланын Давуд пайгамбар тууралуу: «Биз Давудка силерди оор соккудан сактай турган зоот кийимдерди жасоону үйрөттүк, мүмкүн, шүгүр кылаарсыңар», — деп айткан. Анбия сүрөсү, 80-аят. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын: «Адамдын эң таттуу тамагы — анын өз мээнети менен таап жегени. Чынында Алланын пайгамбары Давуд да мээнети менен тамагын таап жечү» деген осуяты сахабаларга шык берип, алардын мындай өнөрлөрдү үйрөнүүсүнө жол ачты. Алла андан ыраазы болсун, Хаббаб бин ал Арат Меккеде жүргөн кезинде темир устачылык кылчу. Кийин Мадинага көчүп келгенде да ушул кесибин аркалоону. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам макул көрдү. Ал тургай уулу Ибрахимди эмизип торолтуу үчүн Абу Сайф деген темир устанын аялына тапшырат. Бир булакта Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам Абу Сайфтын үйүнө барганда, ал көрү күйлөп, үйү түтүнгө толуп турган экен деген айтым бар. Темир иштетүү ар бир эле адамдын колунан келе бере турган арзанбаа өнөр эмес экенин, бул өнөрдү аздектеп үйрөнүүнүн зарылдыгын жана бул өнөрдүн ээлерин кемсинтүү туура эмес экендигин Алла Тааланын Курандын бир сүрөсүн Хадид, мааниси темир деп атаганынан да баамдоого болот. Темир деп аталган бул сүрөдө Алла Таала: «Биз пайгамбарларды анык далилдер менен жиберип, адамдар теңдикте жашоосу үчүн аларга китепти жана адилеттикти түшүрдүк. Ошондой эле асмандан темирди түшүрдүк, анда күч кубат жана адамдар үчүн пайда бар. Алла ким ага жана анын пайгамбарына алар жокто жардам берерин билүү үчүн ушундай кылды. Алла кудуреттүү, ызааттуу», – деп айткан. Хадид сүрөсү, 25-аят. Кен иштетүү. Араб жарым аралында жер астындагы кен байлыктардын түрү көп. Адамдар кен байлыктарды казуу иштерин те жахилият доорунда эле өздөштүрүп, кийин Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын заманында бир топ өнүктүрүшкөн. Мындай маалыматтар бизге туура, так булактар аркылуу жеткен. Мисалы, Абу Хусайн ас Сулами деген адам Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга жерден казылып алынган алтынды алып келгени айтылат. Ошондой эле Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Билал бин Харис ал Музниге Мадина менен Янбанын ортосундагы кен казылып алынчу адырды үлүшкө бергени дагы белгилүү. Албетте, эч кандай техника жок, жалаң кол менен аткарылган кен казуу жумушу өтө өнүгүп кетпегени белгилүү. Ошондой болсо да, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сахабалары менен бирге бул ишке кол тийгизгени кен казуунун адал жана пайдалуу экендигин далилдеп турат. А бүгүнкү күндө болсо кен байлыктардын баалуулугун бешиктеги бала деле жакшы билет. Ошол себептен Алла Таала казылган кендин зекетин берүүнү милдеттендирген. Тери иштетүү. Жаныбарлардын терисин турмуш тиричиликте пайдалануу те атам замандан бери болуп келгени белгилүү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын заманында тери иштетүү өнөрү дагы бир тепкичке жогорулады десек болот. Анткени шариятта эти желинбей турган жаныбарлардын терисин ашатмайынча колдонууга болбойт. Качан гана тери ашатылгандан кийин адал болуп, аны каалаган зарылдыгына иштетсе болот. Мадинада мусулман аялдарынын көбү тери иштетүү менен алектенчү. Абу Талиптин уулу Жафардын аялы Асма бул тармакта алдына адам салчу эмес. Момундардын энеси Савда бинт Зума тери иштетүү цехинде эмгектенчү. Ал эми момундардын энеси Зайнап бинт Жахш болсо тери иштетип, андан тапкан кирешесинен садага берүүнү адатка айлантып алган эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жубайлары баш болуп бул иш менен алектенип жатканын көргөн башка аялдар дагы шыктанып, тери иштетүү иши бүтүндөй Мадинаны кучагына алган. Токуу жана тигүү кол өнөрчүлүгү. Жип ийрүү жана андан кездеме токуу бири бири менен тыгыз байланышкан өнөрлөр. Жип болбосо, кездеме токууга мүмкүн эмес. Ал эми ийрилген жиптен кездеме токубасаң, жиптен эмне пайда? Ибн Халдундун бул өнөрлөр тууралуу: «Бул эки өнөр дайыма эриш аркак жүрөт. Адам баласы бул эки өнөрдүн жемишисиз татыктуу жашай алмак эмес», – деп айтканы бар. Адатта жипти койдун жүнүнөн ийришет. Арабтарда буга кошумча төөнүн жүнүн пайдаланышкан жана жибек булаларын ийришкен. Мадинада көптөгөн аялдар мына ушул кесип менен алектенишкен. Кайсы бир тикмечи аял Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга өз кол эмгеги менен даярдаган белегин бергенде, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аны кабыл кылганы тууралуу хадис Имам Бухаринин китебинде айтылган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын мындай кылганы бул өнөрдү ардактаганы жана өнөр ээсин сыйлаганы экени түшүнүктүү. Бул өнөрдү жалаң гана аялдар эмес, эркектер дагы өздөштүргөнү маалым. Ушул өнөрүнүн арты менен тамактап, тирилик кылган эркектер да болгон. Жүн жана жибек токуган сахабалар Зубайр бин Аввам, Амр бин Ас жана башкалар болгон. Санан бин Саидтин мынтип айтканы бар: «Бир жолу Алланын элчисине жүндөн күрмө токуп алып кирдим. Жээги кара жүн менен жээктелген күрмөнү кийип көрүп: "Ой, мунун кооздугун карабайсыңарбы?" – деп тамшанып калды. Ошондо тигиндейирээк олтурган бир элеттик киши: "Мага ушуну белек кылбайсызбы?" – деп сурап калбаспы. Пайгамбарыбыздан бирөө бир нерсе сураса, аны бербей кое алчу эмес. Бул жолу да тигинин көңүлүн оорутпай, күрмөнү ага чечип берип, анан менден башка күрмө токуп берүүнү суранды. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам каза болгон күнү да үстүндө жүндөн токулган кийими бар эле. Мадинада жүндөн токулган кийимдер көп кездешчү. Мындан сырткары жүндөн жаздык, төшөк сыяктуу күнүмдүк турмушка керектүү болгон башка буюм теримдерди дагы жасашган. Ансарлардан бир аял пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга жүн салынып кабылган төшөктү тартуу кылганда, ага жаткан адам түнкү намазынан уктап калаары мүмкүн экенин байкаган пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Айша энебизге тиги төшөктү кайра кайтарып берүүсүн билдирген. Ошондой эле териден жерге төшөчү талпак, эчкинин жүнүнөн аркан, курма жалбырагынан идиш жана буюм теримдерди салуучу куржунчаларды жасашкан. Ал эми тикмечиликке келсек, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын заманында бул өнөр дагы кулачын жайган. Тикмечилик менен алектенип, турмуш тиричилигин ошонун арты менен өткөргөн адамдар көп болгон. Аллах андан ыраазы болсун, Анас бин Малик мынтип айтат: «Бир жолу Алланын элчисин бир тикмечи үйүнө чакырды эле, экөөбүз анын үйүнө бирге барып тамактандык». Пайгамбарыбыздын тикмечинин чакырыгына жооп кылып, андан баш тартпай үйүнө барганы бул кесип менен табылган тамак адал экенин жана бул кесипти аркалоо эч кандай жаман иш эмес экенин далилдеп турат. Ал тургай мындай иштер менен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү дагы шугулданчу. Алла андан ыраазы болсун, Айша энебизден Алланын элчисинин үйдөгү иштери тууралуу сурашканда, ал: «Алланын элчиси үйдө болгондо эл катары эле чокоюн жамап, кийимин тигип, үй иштери менен алек болчу», – деп айткан. Мына ушунун өзү эле мусулман адам башканын колун карабай, өз арабасын өзү кылдыратып, эмгек менен жашоо өткөрүүсү кажет экенин билдирип турат. Мындан сырткары бутактын кабыгы жана жалбырактардан себет, төшөк жана башка ушул сыяктуу нерселерди токууну дагы сахабалар мыкты өздөштүрүшкөн. Белгилүү болгондой, Мадина курма дарагынын мекени болчу. Курма жалбырактарынан токулган төшөктү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы пайдаланчу. Катуу төшөк денесине өтүп, изи түшүп калган учурлары болчу. Бул өнөрдү аркалаган сахабалардын бири Салман аль Фарси турмуш тиричилигин ошону менен өткөрчү. Ал тургай Салман кийинчерээк шаар башчысы болуп турганда да токуучулук кесибин таштабай эмгектенип: «Мен Алланын элчиси айткандай таман акы маңдай терим менен жашоо кечирүүнү жакшы көрөм», – деп айтып калчу. Аялдар токуу ишин көбүнчө мечитте аткарчу, анткени бул иш таза жана мечит ичин жыпар жытка аңкытып турчу. Анын үстүнө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өнөрдү сыйлай билгендиктен жана башкаларга дагы өрнөк болсун деген максатта аларга тыюу салбайт эле. Дарактын жалбырагын, бутактарынын кабыгын пайдаланган сыяктуу эле өсүмдүк булаларын дагы текке кетиришчү эмес, аларды чогултуп, жаздык жана төшөккө салышкан. Ади бин Хатим мынтип айтат: «Алланын элчиси менен бирге барып, анын үйүнө кирип калдым. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менин алдыма ичине була салынган тери көлдөлөңдү салып, "Ушуга отур" деп суранды». Аллах андан ыраазы болсун, Анас бин Малик пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бөлмөсүнө кирип, анын ичине була толтурулган жаздыкчага башын жөлөп жатканын көргөнүн айткан. Жогоруда айтылган өнөр кесиптер тууралуу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадистерин көп кезиктирүүгө болот. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам коомдун социалдык абалын оңдоо, Адамдарды жалкоолуктан алыстатып, эмгекчилдикке тарбиялоо максатында көп мээнет кылган. Анын натыйжасында Мадинадагы мусулмандар дүйнө жүзүнө дин таратууга жарамдуу болуп, ал эми Мадина исламдын борбору болуп калды.